Аз да, мындай карагандачы. Анан бирок эми биз өзүбүз изилдейбиз десе, биз үчүн көп да. Эми бул эмнеге биз үчүн көп? Сен бир өзүңө материал, макалага колдонгон материал издеп атасың. Ушул жерде канча материал сага чыкса, мындай аларды окуп, карап, ичин неметкенге жетиштүү болот деп ойлойсуздар? Өтө көп болду. Канча чыгыш керек могул жерге? Эми 7000 макаланын баарын карай албайбыз да, туурабы? Канча болсо, 100, 150 болсо жакшы да, 200, ладно. Андан көп болсо, эми 300дү карай албайбыз да уже. Демек, могул жерде өзүбүзгө ылайыктап азайтып алыш керек болот да. Мына беттин сол жагында өтө көп фильтрлер бар. Фильтр дегенди билебиз го. Өзүбүзгө ылайыктап фильтрлеп алабыз. Ушу 7000дин ичин эң эле эң үстүндө могу неме турат, жылдарга карап диапазонду мынчанчы жылдан мынчанчы жылга чейин деп жазсак болот же болбосо индивидуальный тандап эле жылды тандасак болот да. Көп учурда эмне кылабыз? Эң свежий. 10 жыл мурункуну колдонсоң, өтө жакшы журнал болсо, айтат: 10 жыл мурунку эски данныйды колдонсоң.